Туура, ал компанияда менин үлүшүм бар болчу. Саясатка барганда, бараарда өз үлүшүмдү өткөрүп бергем управлениягачы. Андыктан анын жоопкерчиликтүү өздөрүнүн кишилери бар. Эми кырсык кашка убакыттын ортосунда, ага мен бирдеке деп отрицать этпейм. Алла Таалам өзү сактады, эч ким жертва болгон жок. Эми бул калган материалдык нерсе табыла турган нерсе, ал чечилет, кудай буюрса, баары чечилбейби. Сиз барып кабар алдыңызбы ошол кезде жабырлануучу? Мен өзүм сыртта болчумун. Кыргызстанда эмес болчу. Эми жабырлануучу дегенде бир жабырлануучу жок ал жерде. Жабырлануучулар өздөрүнүн компенсацияларын алышып, претензиялары жок деп жазып берген го, менин маалыматым боюнча ошол. Сиз үлүшүм жок эле деп атпайсызбы ошол? Үлүшүм жок дегеним жок, үлүшүм бар болчу, үлүшүмдү өткөрүп берген болчумун саясатка кеткенде деп айттым. Эмоция калтырбаңыз. Ошол мезгилде кимге өткөрүп бердиңиз эле мындай? Минюсттан карасаңыздар, табасыздар. Дагы эмне сурооңор бар? Рахмат.